Урматтуу достор, сиздер менен азыр ойноо алдында турабыз. Баардыгыңыздар биздин оюнга катышыңыздар, ойноңуздар, утуңуздар. Баардыгыңыздарга алдын ала ийгиликтерди каалайбыз. Азыр ошо компания туурасында дагы кыскача маалыматты окуп өтсөм, андан кийин оюнубузду баштайбыз. KG Group компаниясы азыркы учурда Бишкек шаары боюнча Алымбек Датка, Курманжан Датка, Манас, Семетей, Сейтек, Байтик, Бакай, Шабдан, Тынчтык, Жал турак жай комплекстери атындагы 10 көп кабаттуу турак жайларын куруп жатат. Сурап билүү телефондору: 90 81 82, 0775 0555, 0779 98 99 44 номерине байланышка чыгыңыздар. Ошол жактан өзүңүздөрдүн кызыктырган суроолорго, албетте, жооп аласыздар. Азыр болсо сиздер менен ойнойбуз. Бул жакта адаттагыдай эле картина катылат, сүрөт катылат. Анын сиздер бир жолу коңгуроо чаласыздар дагы, бир сүрөттү ачып, анан жообуңуздарды айтасыздар. Албетте, ким каяктан чалып атканын кошумчалап койсоңуздар, сиздерге ашыкча болбойт, бизге дагы тагыраак болот. Сурообуз төмөнкүдөй: бул жемиш грек тилинен которгондо кудайдын тамагы дегенди түшүндүрөт экен. Ал эми анын дүйнөдө 200дөн ашуун түрү бар. Бул өсүмдүк башкалардан курамында йод, темир, магний, калий көптүгү менен айырмаланат. Ал эми америкалыктар андан пиво жана вино жасашат дейт. Кызыгы, ал өскөн бактын өмүрү 500 жылга чейин созулат. Бул эмне? Өзүңүздөр байланышка чыгыңыздар: 59 20 70. Студияда түз эфирде иштеп жатат. Бизге байланышка чыккан инсандарга ушундай баягы эле ашканада керектелүүчү блендер жана кофе даярдагычты ойнотобуз бүгүн. Айымдарга аябай керектүү болот, мырзаларга да утуп алса ашыкча болбойт. Андыктан баардыгыңыздар байланышка чыгыңыздар: 59 20 70. Байланышка чыгыңыздар, албетте, сиздерден жооп күтөбүз. Бул жемишти грек тилинен которгондо кудайдын тамагы дегенди түшүндүрөт экен да. Бул өскөн өлкөлөрдү дагы айтып өтсөм, ашыктык кылбас. Ал Кытай, Япония, Индонезия, Индия, Австралия, Филиппин, Италия, Алжир, Франция, Вьетнам өлкөлөрүндө өсөт. Бизде көрүүчүбүз бар. Алло, саламатсызбы? Саламатчылык. Кутмандуу таңыңыз менен! Атыңыз ким, каяктан чалып атасыз? Атым Ак Жолтой, Балыкчыдан чалып атам. Балыкчыдан Ак Жолтой. Келиңиз, кайсыл кадрды ачабыз? Так, жетинчи. Жетинчи кадрды ачалы. Буюрса, жетинчи кадр ачылды. Сиздин жооп, Ак Жолтой, бул эмне болушу мүмкүн? Бул курма. Курма. Азаматсыз, куттуктайбыз, Ак Жолтой. Бизге биринчи эле Балыкчыдан чыгып Ак Жолтой аттуу инсан байланышка чыкты да, дароо утуп алды. Сизди ушул белегиңиз менен куттуктайбыз. Телефонду койбой туруңуз. Биздин дарекке келип, кечки саат 6га чейин алып кетсеңиз болот. Ушул сертификат сизге ыйгарылды. Албетте, бул блендер болчу жана кофе даярдагыч. Муну алып барып, өзүңүздүн жакын адамдарыңыздарды кубантыңыз деген ишеничтебиз. Ак Жолтой, сизди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Жана, урматтуу достор, сиздер дагы жуманын жума күндөрү бизге байланышка чыгып, ушундай оюндарга катышып турсаңыздар болот. Азыр болсо жалпыңыздар үчүн бир музыкалык чыгарманы тартуулайбыз, андан кийин жолугушабыз.